Ош ал экөөнү Манас элдештирип, журтташтырып, экөөнү дос кылыштырып алып, эми калың душман каптап келатса, биз ушундай этек аччы кылбайлы, бу кылыкты кылбайлы, бу кыргызды калайманды салалы, караңгүндү түшүрүп, каптап душман келатат, алакандай аз журтту уч баладан аман сактап калалык деп жол жүрүшкөндеги теймеси, тал чокунун көрүнүшү. Тал чокунун үстүнө чыгып алгандан кийин бул Алмамбеттин арманы. Ата Манас кабылан ар качандан бир качан айылдын адамы зор экен. Айдынан азып алган соң кийин башын көккө жейсе дагы садак эле жигит оор экен. Бул Кудайдын кылган иши экен. Мен каканда турганда кебез белбеген өтүгө кечилдин каны Коңурбай. Байкачың, арамың кайсы киши экен? Эй, азып кетсе буккан бу адамдын көргөн түшү экен, атаңдын көрү дүнүйө деп ошондой деген соң. Бу кайрылып атканга канды кандай киши тушкулатып, бу кайран шердин көөнүн сыйлып, кандай орой кишиге кеп кылат. Ушул кезде береки орой куял кеби бар, ушу чубак өңдү мент кылат, окуй албам, чара жок. Кайран башым курман болуп куркурап, көргө башым кирбесе, адекем гана сага бала жок деп Айкөл мазмунун айтып, ошол кезде береки чуучубай окунуп, тулпарларды токунуп, өзүң көргөн төрт ойрон эми чыгып жол жүрдү. Ат аябай мол жүрдү, аябастан жол жүрдү. Эрендер кайдан аянда, күн күрөө күн бата тал чокуну таянды. Мына тал чоку деген бар экен, курдай бетин көргөзбө. Тал чокуну карасаң, бөксөсүндө бөрү бар, адырында аркара бар, тектиринде теке бар, буйгатында бугу бар, жоон жеринде жолборс бар, адырында аюу бар. Аябаган жер экен, бүткүл жердеги айбандар мекен кылган чебе экен, тал чоку дер экен. Каттап адам барбаган, кулай бетин көргөзбө, тегереги бек экен, кыясы кыйбаттар экен. Өзүң көргөн тал чоку деген бар экен. Ошо тал чокунун бөрөк таш, бөрөк ташка барганда атаңдын көрү дүнүйө, үстүнө жонжоруң уя салыптыр, тегерегин ышкырып ажыдар курчап алыптыр. Ажыдарды көргөндө Алмамбет менен Чубагы атам кеп сүйлөбөй, тил айтпай, экөө тилден калды эле. Ошондо Манас кабылан атаңдын көрү дүнүйө, асмандан түшкөн алты куш, кылычтын аймактысы, Манас алган сулпукор батырдын жоюн кушундай, шилтегенде өрт кетет, шиберге койсо өрт кетет. Мына ошондо сулпукорду сууруп, батыр ошол кезде камынып, арсыландай чамынып, айбатты салды эле. Маназдын чын кайратын көргөндө капталындагы карачар, ошол кезде жолборс бар, батырдын жаралынган мындай жан эркек жалды көргөндө ажыдар качып чачылып, Алмамбет менен Чубактын умаштай көзүң ачылса, ошондо кара ташта каты бар. Катын тиктеп караса, ошондо үч адамдын аты бар. Оболу ким ачкан? Сулкар Искендер найым бир ачкан, андан кийин ким ачкан? Атаңдын көр дүнүйө, ошол кезде Сулайман сурак алам деп, ошол кезде бир ачкан. Андан бөлөк Тогөккен энген жеки тагында батыр Маназгандын аты бар. Андан бөлөк жандарың аташка чийилгени жок экен. Ошол кезде эрендер жерден кыйгачтап, батыр Манас жол баштап, эрендер кайдан аянды, күн күрөө күн бата, күн 2 күн жол жүрүп, ошо тал чокунун үстүнөн өлгөндө көк жал таяндың. Тал чокуну карасаң, жаткан экен жайкайып атаңдын көрү дүнүйө, алма бышып көң болгон, курдай сүйгөн жер болгон, кеңир ылайык жер болгон, өзөн өзөн бөтү бар атаңдын көрү дүнүйө. Ошол кезде тал чоку түгөнбеген жери бар, так ушундай жери бар. Тал чокуга барганда жез тумшугу келиндей ушундай жерди ким көргөн? Куландары кунандай, кудай бетин көргөзбө, кескелдирик сойлосо, кере кулаш жыландай, жаткан жердин жери экен, кара курту бармактай, жалбырагы жаргактай, ошо көздөн карасаң, күкүгү ташта күйленген, бүткүлүнүн баарысы дүнүйөлөп сүйлөнген, 80 уруу гүлдүү чөп, ары бери гүлленген, муну ошондой жер экен, жатып уйку кандырып, тулпарларды чалдырып, аңгемени курады, ошо кезден албамдан жөө жомокту сурады, канаң албам чын айтчы деп ошондой деген соң, муну ошондой адакең тетиги булаңгыр болуп буруштанган, Манас булуңгур болуп буруштанган, Четбейжин деген жер ошол кырылды кытай эл ошол. Мында казып эле койгон ору бар, кайнатып койгон шору бар, бел байлаган бели бар, бекип аткан жери бар, каарыны калганда каптап кетчү сели бар. Мында кара курттай эли бар. Буга топоз тоздоп кирбеген азырет алы тийбеген. Искендер изин салбаган какандан эч кимдир гана косура албаган. Темир аркан торчом бар, тегиз канжар колчом бар. Тетиги Четбежин деген жер ошол. Тиги жерде чебжелүү гана калмак эл ошол.